Жума базар боюнча көп жылдардан бери ошо таныш тартыш болуп жүрөт. Мындай айтканда райондун эрке баласы. Бу жерде прокуратура, МВД, сот буну менен биргеликте да. Сузак районунда Жума базар кайрадан талашка түштү. Ижарачы Максат Бердикуловдун айтымында базарды бир топ жылдан бери Сайпиден Зухридинов аттуу жаран талашып келет. Ал билдиргендей, Зухридиновдун колундагы документтер мыйзамсыз. Ага карабай тиешелүү органдарда ал тарапка чечүүдө дейт. Соттон сотко өтүп чиеленген базар азырда өз ээсин мыйзамдуу табай элек. Жума базарды 7 жылдан бери бир адам талашып келет. Сайпидин деген киши Зухридинов. Анын документтери боюнча бардык нерсеси жокко чыгып кеткен экен. 2013-жылда мынанда кагаздарыбыз бар. Мындан сырткары көз регистрлер билдирүү берип атат, сотко берип атат, башка жака берип атат. Документтери жок булардын депчи. Ошого карабастан булар талашып келет жердичи. Бу жерде прокуратура, МВД, сот буну менен биргеликте да. Мындай айтканда райондун эрке баласы. Былтыр 20-жылы сентябрь айында экен ушундай кылмыш козголгон. Зухридиновдун жасалма экенин, документ жасалма экенин аныктап, Сузак райондук прокуратурасы иш козгоодон баш тарткан. Кылмыш курамы жок деп, документ жасалма, бирок кылмыш курамы жок деп жооп берген магачы. Анан мен облустук прокуратурага жазып, через областной прокуратура кылмыш козголуп, тергөөгө өткөн, бирок азыркы күнгө чейин бир адам чакырып сураганга күчү жетпей атат. Же бир акчасын алып жеп алган, же коркот. Мисалы мен любой жерге барсам, аркам таза, эч кимден коркпойм. Только Кудайдан корком. Себеби аркам таза. Аркасы таза эмес адамдар бардыгы ушун Зухридиновдун аркасынан ушундай иштерди кылып келет да. Кече жакында деле бир сотко бердик. Сотко берсек канаттандыруусуз калтырып койду. Болбосо көз регистр берип атат, билдирүүлөрдү, кортунду чыгарып берип атат, комиссия түзүлүп, өзү сот, судья өзү келип ушул жерде ачык сот өткөрүп кетти. Ошондо дагы биздин жазган арызды канаттандыруусуз калтырып коюп атат. Айыл өкмөттөн берилген буйрукка ылайык Жума базар аянтынан Сайпидин Зухридиновго 50 сотык, Мырзакаримов Нематчанга 14 сотуктай жер берилген. Алар эки тараптуу талашка айланышын көчөлөрдүн аттары менен байланыштырышат. Бул Жума базар маселеси көп жылдан бери талашка түшпөгөн жерлер. Бул менин билишимче эки адамдын ортосунда болуп аткан нерсе. Бул 2002-жыл, 2004-жылдары чыккан буйруктар. Режавалиев менен чыккан буйрук. Режавалиев ошол маалында чыгарганда көчөнү аты талашка түшүп калган бул жерде. Сузактын автовокзал кылынган жери, Жалал абадка каттай турган, маршрутта каттай турган жер. Ошондойго буйрук чыккан биринчи. Андан кийин аны түзгөн адам Немат эке деген, фамилиясын эсиме чыгарып турам, Немат эке түзүп, андан кийин ал жерде базарга айлантуу үчүн өкмөткө кайрылуу жазган, өкмөттөн базар кылып айыр бекитип берилген. Бирок анын токтомунда Токтогул көчөсүнөн деп жазылып калган. Талаш маселе ушул жерден чыккан, Токтогул көчөсүнөн деп. Зухридинов деген жердики аныкы Каримбердиев деген көчөдөн чыккан. Экөө ошол менен талашып ушул күнгө чейин келип жүрөт. Токтогул көчөсү ошол мечиттин немесинен башталган, Каримбердиев көчө поштанын жанынан башталган. Ал жер мен айтып атканда автобекет болуп кылып, ал жерде көчөсүнүн аты жок калып калган убагында. Каримбердиев деп айтылып жүрөт, Токтогул деп айтылып жүрөт, ал жерде базарный деп айтылып жүрөт. Анан сот болуп, соттон чечим чыкты. Соттон менин маалыматым жок кандай чечим чыкканын. Сотко акырында мен катышкан эмесмин. Башында сотко катышып жүргөнбүз ал маалда. Анан кийин бизден башка адис барган, соттон кандай чечим чыкты, кимге чыкты, ал боюнча маалыматым жок. Талаш тартыш болуп, бизге арыз менен кайрылышкан жок ушуга чейин. Эки киши талашып атат деп атпайсызбы? Канча сотчулар талашып атат? Азыр кандай болду маселе? 1360 Немат экеге чыккан, Зухридиновго, по-моему, 50 сотукка чыккан болуш керек. Ошол. 50 сотукка чыкса, ал кайсыл жагы болуп калды ошондо? Наркы мечит жакты же керек? Мечиттин айланасы. Ал полный деп айткан бизге. Полный жер деп. Ал жерге комиссия, бир нече жолу комиссия түзүлгөн. Сот тарабынан айыл өкмөткө жазылган арыздар негизинде түзүлгөн комиссия, прокуратурага жазылган, ал прокуратура түзгөн комиссия. Бардын корутундулары бар, корутундулар берилген. Кайсыл жерден кайсы жерге барышы, ал границасыны госрегистр аныктап берет. Анткени чийгенде ошолор чиет, чектештерин коюп, бизден буйрук эле чыгат. Ушуну госрегистр комиссияга катышкан, госрегистр, архитектура баардыгы катышып, көзүнүн корутундуларын берген, бардык ишканалар. Ушул нерселердин корутундуларга ылайык ал жерде 2 кишиге тең бөлүнгөн да? 2 кишиге бизден чыккан буйрук, айыл өкмөттөн чыккан буйрук 2 кишиге тең берилип алган базар куруу үчүн.
Ал эми аты аталып жаткан Сайпидин Зухридинов базар боюнча талашка негиз жок деп эсептейт. Анын колунда 1996 жылы Сузак райондук мамлекеттик жерге жайгаштыруу инспекциясынан берилген документ бар. Акыркы 5 жыл аралыгында бир нече инстанцияда сот өткөнүн жана анда жеңгенин айтат. Жума базар боюнча көп жылдардан бери ошо талаш тартыш болуп жүрөт. Ал талаш тартышты негизи жок өзү аслында алганда. Бул биздин менин Сахават кичи ишканамдын мыйзамдуу мана госакити турат. 96-жылы Сузак мамлекеттик жерге жайгаштыруу инспекция тарабынан берилген. Бул госакит 96-жылы 611 номер менен катталган. Мына мыйзамдуу деп эсептелинет. Ошого болбой бу Мырзакаев Демеджан дегенге айыл өкмөт тарабынан Токтогул көчөсүнөн 245-буйрук 2004-жылы берилген. Аны мен жакшы билем. Токтогул көчө менен биздин базарный көчөгө берилген биздин Сахават кичи ишканасынын жери совсем башка көчөдө, эки башка тарапта турат. Эмне себептен булар бияка өтүп калганын мен айтып берсем, 2012-жылы бир прокуратурада бир дөмөрчүсү болгон, Расул Барыш деген. Ошо менен түлдөсү эле келип туруп, биздин 8 бөлмөлүү дөкөндарыбызды бузуп, эч кимден сурабыз келди. Өздөрүнчө келип тупалан кылып, кече түндө ошо материалдарын ташып кеткен. Каерге таштаганын эч ким билбейт, азыр эле эч ким текшерген да жок. Бу жерде мана акиттер турат, ошо боюнча айыл өкмөттөн чыгып акит жазышкан, действительно мыйзамсыз бузулган деп айтылган. Анан кийин мен аргасыздан болуп 2018-жылы Сузак райондук сотуна арыз менен кайрылдым. Ошол 18 кайрылдым. 2018-жылы ошо жерди бошоттуруп коюу боюнча мыйзамсыз ээлеп калган жеринен чыгаруу боюнча. 2020-жылдын 11-майында мыйзамдуу чечим чыккан. Ана ошол райондук соттун чечими. Бул чечимде буларды бардыгын ошодогу мыйзамсыз курулуштарды өздөрүнүн эсебинен буздурулсын, жана айда бошотуп коюлсун деген чечимдер чыккан мына. Бул райондук эмени мына эмеси турат, чечим турат. Андан кийин 2020-жылы 21-жылы булар Жалал Абад областтык административдик сотуна кайрылган экен, ошо жаранда. Биздин жер мыйзамдуу деп. Mana al жерден да mana азыр böyle ayta berіңіз. Хан бошотуп böyle ayta berіңіз. Эмесini алдык, чечимин. Анда да биз жүттүк, эч кандай текшерсек, аларки мыйзамсыз деп табылды. Бул жерде основной бул ишти бузган Госрегистр кадастрда бир Малаев деген бала бар экен. Ошол билбейм кайсыл мыйзамды негизинде кылып атат. Токтогул көчөсүгө госакит берилген. Буйругу Мырзакаевге Токтогул көчөдөн деп жазылган. Ошону биздин Каримбердиев көчөсүндөгү Сахават кичи ишканасы 50 соток жерин алып келип жайгаштырып, ошодон госакит берип атат да. Купли-продажа Токтогул көчө деп берип атат. А госакитти эмеге берип атат. Каримбердиев базардык көчө. Бул мыйзамсыз. Даже бир көчөдө бир номерду алмаштырып болбойт. Өзү мыйзам чегинде. Ошончо мен айтам, ошолор жооп бериш керек буга. Кантип, эмне себептен бул акча деген нерсе жаман нерсе, акча өзү айтат. Мен алдым, жедим, кылдым деп атат да, ошо Малаев деген бала. Эч ким жооп бербейт. Ошо күнү сотко да барган жок. Мен айтам, бар сотко барып жооп берген. Анан Садыков деген ошодо бир начальник болгон, бурдагы эски начальник. Ошо Садыковго чогуу кылып атат да бу иштерди. Булар мана өзүңөр көрүп атасыңар азыр. Сузакта эмес, башка şu жер боюнча талаш иштерди бардыгын ушу кадастр бузуп атат да. Бирөө уяка жайлашкан, бир жери 3-тан 4-тан госакит берип койгон жерлер бар. Буну мыйзамсыз эсептеймин. Таткыла айтып берсем, сиздин 50 соток жериңизден аларга дагы берип атат да, ошол эле. Ошо жерди берип атат. Ошо жерди. А улардын жери Токтогулда турат. Эч ким тиген. Документ бар, сизде да документ бар. Ошондой. Жок, алардыки Токтогул көчөдө документи. Меники базары азыр Каримбердиев көчөсүндө. Эки башка жерде. Эмне себептен буяка алып өтүп койгон, өздөрү айтып берсин ошол мыйзамдуу деп турат. Ошончо мен айтам, буларды талаш тартышы азыр мыйзамсыз. Сотто айтылган нерсени түшүндүрө албай, өздөрү жерин сотто көрсөтүлгөн жок.
эмесе менен телевидениеге обращаться кылыпты тура. Барып сотто доказать этиш керек эле. Мен бардыгын айттым. Сотко баргыла. Ошо мезгилде эч ким барган жок. Барганда сүйлөп алган жок. Мен билбейт жер каерда эле. Бiri токтогул десе, бiri Карим Бердиев дейт, бiri башка жерди көрсөтөт. Ошондой болуп, мына соттун чечимдери берди бар. Райондук сот канча жолу болду дедиңиз? Канча жолу сиз? Район сот 3 жолу болду, 3-өдө да биз тарапка чечилди. Кайсы жылдары болду? 2016-жылдан бери болуп атат. 2020-жылы точка коюлду буга. Анан мына 2021 эме коюп атат. Административный сотто точка койду буга. А Верховный сотка кадай 3 жолу барып келген булар өздөрү. 3 жолу канаттарыбыз калтырылган буларды. Даттаныз. Алар облустук сотко 2021 кайрылыштыбы? 2016-жыл кайрылышкан. Областык сот бузган. 2017 Верховный сот бузган. 2017 жана Межрай сот бузган. Андан кийин облустук сот бузган. Жана 2018 Верховный сот бузган. Аны менде бардык чечимдер турат. Сот сиз тарапка чечип берген, бардыгы? Биз тарапка чечип берген. Алар айтып атат, эми сотту дагы бул эме кылып алган. Жок, сотка калган деп ушундай. мага да айтты. Мен айттым, сотка бардык адам баш ийет. Президент болобу, башка болобу, мына баш ийет атабыз. Ошолор чечими мыйзамдуу деп эсептейм мен. Эгер неправильно болсо даттансын. Туура, доказать кылсын. Мен соттарды жазам, соттарды жок кылам, иштен бошотот, ушу берди кылып айтып атат. Барсын, сотка обращаться кылсын. Мен аны сотка мен жооп бергем да. Туура. Кадастр мамлекеттик ишканасынын Сузак райондук бөлүмүндө Сайпидин Зухридиновдун 50 сотук жери каттоодо жок. Мындан уламалар ага жеке менчик укукка мамлекеттик акты берген эмеспиз дешет. Биздин мекемеде сиздер сурап жаткан жер бул Сузак айылындагы Жума базар аталышындагы жерде Сузак айыл өкмөтүнүн 245 буйругу 2004-жылы чыгарылган буйругу негизинде 1360 метр квадрат жер Мырзакаев Нематжан дегенге жеке менчикке базар куруу үчүн бекитилип берилген экен. Сатып алуу жолунун негизинде ошо токтом чыгарылып, токтом негизинде жеке менчикке бекитилип берилип, биздин башкармалыктан жеке менчик укугу жөнүндө мамлекеттик акка алып каттоодон өткөрүлгөн. Бул жердин аянты, жалпы аянты 1360 чарчы метр квадрат жерде түзөт эле. Арадан бир нече жыл өткөндөн кийин ошол эле жердин ээси Мырзакамов Нематжан биздин башкармалыкка каралып арыз менен кайрылган. Бул жер чоң жер эле 23 сотик чыгыш керек эле. Мага 1360 гана квадрат жер берилип калды. Калган жеримди дагы каттоого алып, госак жасап бергиле, мамлекеттик ак жасап бергиле. Жеке менчик укугу жөнүндө. Анан биз бул арызына баш тартканбыз. Себеби сиздин укук берүүчү, күбөлөндүрүүчү документтериңиздер толук эмес экен. Ушу документтериңиздерди толуктап келсеңиздер, анан документ кылып беребиз дегенбиз. Алар биздин баш тартуубузга макул болбой, Жалал Абад областтык административдик сотуна, мурда международный сот болду, азыр административдик сотуна арыз менен кайрылышат. Административдик соттун чечими чыгып атат, ошол жер менчик Мырзакаримовдун калган жер Мырзакаримов Нематжандын менчиги деп табылсын жана Сузак жерге жайгашылган кыймылсыздык укуктарды каттоо башкармалыгына мамлекеттик акты жасап берүү жагы милдеттендирилсин деп. Бул соттун чечими өз убагында күчүнө кирген. Ошол соттун чечимине таянып биз калган жерине дагы мамлекеттик акт даярдап бергенбиз. Бирок бир нече убакыттан кийин ал жерден башка жарандар бул жер туура эмес берилип калган, бул биздин жерибиз болуш керек эле. Биз Союздан калгандан кийин биз менчиктештирип алганбыз. Бул ошол жер биздин территориябызга кириш керек эле деп бизге кайрылганда биз айтканбыз, бул соттун аныктамасына чечимине ылайык жасалып берилген, бул иш сот менен гана чечилет деп жооп бергенбиз. Анын негизинде алар ошо соттун чечимин, Жалал Абад областтык административдик соттун чечимин бузуу боюнча сотко кайрылышкан. Сотко кайрылаардын алдында ал жер Мырзакаев Нематжандын өзүнүн арызынын негизинде бир нече бөлүктөргө бөлүнүп, бир нече жеке жактарга сатылып кеткен. 6-7 адамга бөлүп, ошол жерин бөлүп сатып жиберген болчу да. Андан кийин Жалал Абад областтык сот, Жалал Абад областтык административдик сотунун Мырзакаев Нематжанга жеке менчикти табуу жөнүндө чечимин жокко чыгарып койду. Ал сот жогорку сотто каралып, жогорку сот эки чечимди тең бузуп, кайрадан кароо үчүн Ош областына жөнөткөн. Ошол бойдон ал чечим бизге келе элек. Андан кийинки
так маалыматтар бизге келип түшө элек. Келип түшсө ага кошумча маалымат беребиз. Анан бүгүнкү күндө ошол жер бир нече башка жарандарга өтүп кеткендиктен байланыштуу биз аны биринчи основаниясы берилген укук көйлөнчү документ жокко чыгып кеткендигине байланыштуу, бирок ошол убакта эле бир нече жаранга, жеке жарандарга сатуу келишим түзүлүп калып, сатуу келишимдери жокко чыгарылбагандыгына байланыштуу как чектөө катары ошол адамдардын атында эле каттоодо турат бүгүнкү күндө да. Бул боюнча ошол талашкан тараптар укук коргоо органдарына Согак райондук прокуратурасына арызы менен кайрылган. Бүгүнкү күндө бул иш ошо Согак райондук прокуратурасында кароодо турат. Кандай чечим кабыл алгандыгы жөнүндө ошол жактан сурасаңыздар болот. Ал эми бизде экинчи тарап, талашып аткан тараптын укугу бүгүнкү күндө катталган эмес, биз аларга жеке менчик укук жөнүндө мамилеге дак берген эмеспиз. Район борборундагы Жума базар деп аталган жайга бир эле Жалал Абадтан эмес, Ош, Баткенден да келип ишкерлик кылгандар арбын. Ар аптанын жума күндөрү бул тегеректе 600дөй сатуучу соода кылат. Жергиликтүү бийликтин айтканына ишенсек, базардан мамлекеттин капчыгына ай сайын 1,5 миллиондун тегерегинде акча түшөт. Бибисара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Сузак району.